Салам достор, Жаш репортер телеберүүсү сиздер менен кайрадан бирге. Биздин эр жүрөк, тайманбаз, сүйкүмдүү мекен сакчыларыбызды 23 февраль ата мекенди коргоочулар күнү менен чын дилимден куттуктаймын. Мен да ушул учурдан пайдаланып, биздин сүйүктүү кыздарыбызды, айымдарыбызды, апаларыбызды жаздын 1 байрамы, 8 март байрамы менен куттуктайбыз. Биз адаттагыдай бул айда жаштанчылардын иштери менен тааныштырып өтөбүз. Үстүбүздөгү жылдын 8 февралында Ош шаарында конфликтке 5 түрдүү реакцияны тандоо негизинде кантип түрдүү натыйжаларга жетишүүнү түшүнүү максатындагы 5-семинары болуп өттү. Иш-чара акыркы раунд болуп, тынчтыкка багытталган. Учурдагы конфликттерге реакция жасоонун түрлөрү: жарышуу, качуу, компромисс, кызматташуу жана ыңгайлашуу. Тынчтыкты курууда карама-каршылыктан кызматташууга карай жол, жалпы кызыкчылыктарга карай кызматташуу. Бул тынчтык жарчыларынын эң маанилүү ыкмасы экенин биздин коучерлер жаш станчыларга жеткиришти. Семинар өтө жемиштүү өттү. Жаш станчылардын билимдери артып, бекемделди. Акырында медиа сабаттуулук кантип тынчтыкка байланышы бар деген суроого жооп берүү үчүн тренер чакырылып, сабак өтүлдү. Кадрлардын айырмасы жана интервьюну туура алуу боюнча дагы кайталанды. Эскерте кетсек, ар айда тренер медиа сабаттуулук боюнча окутуу өткөрөт. Семинар Ош облусунун жаш станчыларына өткөрүлдү. Жакында эле болуп өткөн ар бир айыл өкмөттө бюджеттти бөлүштүрүү, ар бир жаштардын өнүктүрүү борборлору өздөрүнүн стратегический пландары менен бюджетти бөлүштүрүү убагында катышып эмне. Элдерге жарыя бериш керек. Ушундай статаларда, много тематикалар боюнча. Жаш стан жаштар Кыргызстандын тынчтык жана стабилдүүлүгүнүн элчилери долбоорунун алкагында 14 февралдан 16 февралына чейин Ош шаарында устатчылык аттуу семинар өттү. Иш-чаранын максаты долбоорлордун 15 максаттуу коомчулугунда жаш станчылардын устатчылык жумушунун эффективдүүлүгүн жогорулатуу. Семинар учурунда фасилитациянын техникасын колдонгонду, жергиликтүү деңгээлде жаштардын демилгелерин ишке ашыруу механизмин жүргүзүүнү үйрөнүштү. Жаш устаттар максаттуу топко эффективдүү устатчылык кылуу көндүмдөрүнө ээ болушту. Жылдын башында демилге өтөрсө, кызматташсаңа, жергиликтүү бийлик менен же болбосо ошол аймактын социал-экономикалык өнүгүү программасы иштеп чыгып атканда катышып, ошол жака сунуш спикерлер киргизсе, ошондой эле сессияларга катышып, айлык кеңештин же болбосо курултайларга катышып, саясий топ айлык жолугушууларга катышып демилге өтөрсө, мындай бийлик менен кызматташып, өздөрүнүн кызыкчылыгын дагы мындай ишке ашырганга жардам болот да. Ошону биз азыр теория түрүндө дагы, практика жүзүндө дагы бүгүн берип атабыз. Азыр жаш менторлар план түзүп атышат, 1 жылдык план. Ошону барганда өздөрү да числолор менен коюшат, качан, кантип ишти алып барышат. Ошол боюнча дагы кошумча маалыматтарды беришет. Жаш ниет жана Талас облустук жаштар кеңеши коомдук бирикмеси 7 дубандын өнөктөштөрү менен биргеликте өткөрүлдү. Жалпы кызыкчылыктарды издөө эл аралык уюму тарабынан колдоо көрсөтүлдү. Негизи ошол бул долбоордун дагы бирден бир максаты жаштардын медиа сабаттуулугун жоюу деп эсептейм. Себеби азыркы жаштардын пункту өсүш керек. Потом Кыргызстанга дагы өзүнүн салымын кошуп, айыл жергесиндеги көйгөйлөрдү чечип, кайсыл адамга кандай мамиле кылышты да туура билиш керек деп ойлойм. Тесттерди берет, же болбосо кызыктыруучу суроолорду берет, же болбосо бири-бирине болгон суроолорду берет. Анан өзүнө өзү баалоо деген 21-22 февраль күндөрү окуу билим булагы, билим өмүр чырагы деген ураанда көтөрүп, жаш стан долбоорунун алкагында ачылган Ош облусунун 4 айыл өкмөтү Кашкар Кыштак, Нариман, Алиянаров жана Мир Махмутов 5 тал аймактарында ачылган жаштар долбоорлору тегерек стол өткөрүштү. Окуучулар деле өздөрүнүн ой жүгүсүлөрүн жакшылап айтып атышат. Бизге традициялык сабак деле керек, интерактивдүү сабак дагы керек деп атышат. Мындай алганда окуучулардын ой жүгүртүүсү туура эле деп ойлоймун. Бул жаштан долбооруна катышкан балдар сабактарда дагы өздөрүнүн активдүүлүгүн көрсөтүшөт да. Эмнеден сабактан болбосо дагы айлана чөйрөгө, мына бир жактарга чыккан үчүн, башка балдар менен пикир алышкан үчүн бар ой жүгүртүүлөрү кеңирээк башкалардан. Алиги дайым класста отуруп, эч жакка катышпаган балдардыкы тартынчаактыгы билинип турат. Булар өзүнө өзү сероону алиги көрсөтүш керек дегенде кылып туруп аракет кылышат да. Иш-чаранын максаты жаңы ыкмаларды колдонуп, жаштардын билим сапатын жогорулатууга көмөк көрсөтүү. Келген жаштарды интерактивдүү сабак өтүү жана инновациялык ыкмаларды колдонуу жана кызыгуусун арттырууга чакырган презентациялар жана
топтуу иштерди жүргүзүүдө. Тегерек столго социалдык адистер, мектеп жетекчилери, мугалимдер, ата-энелер, активисттер жана башка мектеп окуучулары активдүүлүгүн көрсөтүштү. Биз азыр бизге жакын болгон мектеп менен биргеликте иштөө туурасында пландар түзүп жатабыз. Анда биз өзүбүз менен слайд-шоу, видеолор чыгарып, бири-бирибизге жардам берүүнү максат кылып коебуз. Жыйынтыгында ар бир борбордо кошумча кружоктор ачылууга кадам ташталды. Алар шахмат, кол өнөрчүлүк, тигүүчүлүк жана компьютер сабаттуулугу. Бул да болсо билимге жана ийгиликке карай умтулууга багытталган. Өйгөлүү маселени көтөрүү, коомчулукка жеткирүү жана биргеликте чечүү бул биздин жаш станчылар уюштурган билим күч, знания сила, китеп билим булагы аттуу адвокати компаниясынын максаты. Иш-чаранын алкагында билимге багытталган сахналык көрүнүш, макала жана ыр айтуу, бий, суроо, жооптор жана презентациялар көрсөтүлдү. Билими аз бирди жыгат, билими көп миңди жыгат. Азыркы мындай өнүккөн мамлекеттер катарына кирүү үчүн билим болуш керек. Балдар жакшы окуш керек. Инновационный методдор менен окуш керек балдар. Балдар арыз мындай интернет зависимый болуп калды көбү да. Бири-бири менен баарлашуу деген аз болуп калды балдар арасында. Шу маселелерди жастан долбоор аркылуу биз көп көйгөйлөр чечилип калды. Мына достор, февраль айы өтө жемиштүү жана иш-чараларга бай болду. Жаштар медиа сабагын өтүшүүдө. Тансулуу айтсаң, алар кандай ийгиликтерге жетишти? Ооба, Фахридин. Бул айда жаш станчылар аябай көптөгөн ийгиликтерге жетишүүдө. Алар смартфон аркылуу түрдүү темада роликтерди тартышууда жана аларды тартып соц тармактарга жайгаштырышууда. Мен да алар жасаган роликтерден топтомдорду алып келгенмин, анда чогуу көрсөк. Esiz, qani edi men ham yoshligimda o'yin kulgiga berilmasdan qo'yganimda edi, hozir bu ahvolga sira ham tushmas edim. Afsus.
Bilimli inson hech qachon xor bo'lmaydi. Bilimli bo'lsang o'zasan, bilimsiz bo'lsang to'zasan. Adam iymoni menen toza, aqli menen tunuq, bilimi menen buyuk, emgagi menen ulug' bo'ladi. Давай, встань, выйди, быстро. Выйди. Братан, на самом деле эти косинус, это плюс-минус нам в жизни никогда не пригодится. А вот я о том же и думаю. Вот он нас каждый день мучает, да, этим, да? Вот кто он для нас вообще? Он не имеет права нас делать. Это наша жизнь. Тем более выгонять, он мой телефон отобрал, не дает. Я его со своей водителем скажу, как он поговорил. Суд. Он еще не знает, кто такой моя отец. Скоро посмотрим. Как жалко, что я не учился, когда надо было учиться. Думал только о себе. Если бы сейчас учился бы, возможно, было бы все хорошо. Давай лучше дека так не будем говорить. Давай извини, попросим. Давай. Класс зайдем. Зря мы это. Извините нас. Извините, можно дать. А что вернулись назад? Извините, учитель, мы больше не будем. Вы поняли, что... Не знали. А тогда идите еще играть в телефон, в футбол. Нет, мы поняли, что телефон далеко не ходит. Мы больше не будем. Садитесь. Больше не садитесь. Больше нас. Qanasini janida turam. Bugun haftaning dushanba kuni shaxmat bo'yicha krujok bo'lib o'tib жатadi. Qani kelayapsiz? Hozirgi o'yinda kim o'tib жатadi? Men o'tib jataman-da. Haftaning har dushanbasida biz ushul xonada kirib shaxmat o'ynaymiz. Haftaning har ishinbi kunida bizga jekeyimiz kompyuter bo'yicha saboqlik krujogini o'tib жатadi. Biz hozir kompyuterdan slayd qiluvni o'rganib жатабыз. Salamatsizlarmi? Bugun haftaning juma kuni. Bugun qo'l o'rnashiligi bo'yicha qizlarda krujok bor ekan. Qani, ko'ramiz qizlar endi qilib jatishar ekan. Qo'l o'rnashiligining yig'inining qatnashchilari bugun o'z do'stlarining guldarda jasashni o'rganib jatishadi. Hozir mana yerda qurish kerak ekan-da. Xo'p. Aha, qirib ko'ramiz qanday chiqadi. Siz nima uchun bu ilmga qatnashib jatasiz? Men Gulja So'xovdan qiziqaman. Men krujokda ochilganidan
саламатсыздарбы, урматтуу достор. Мына бүгүн биз Кашкар кыштак айыл өкмөтүнө конокко келдик. Кашкар кыштак жаштарды өнүктүрүү борборунун жаштары эмне менен алек болуп атканын азыр биргеликте тааныштырып жатабыз. Бул жер Кашкар кыштак айыл өкмөтүнүн жаштары оюусу экен. Жаштар эмне менен алек болуп атканын ичкери кирип билебиз. Саламатсыздарбы, урматтуу кыздар, урматтуу жаштанчылар. Силер бул жерде эмне менен алек болуп атасыздар? Биз ушундай районный кагаздар менен солдорубуз менен мындай кылып гүлдөрдү жасап, мындай буке жасайбыз. Абдан сонун иштериңерге ийгилик. Кандай эмесе бул жактагы жигитиңиз эмне менен алек болуп атканын билебиз. Салам жан. Сиз бул жерде эмне менен алек болуп атасыз? Биз март айына иш-чараларды пландап жатабыз. Мына урматтуу достор, жаштанчылар март айына абдан көп чоң иштерди коюштур. Буларга ийгилик каалап, калган жаштанчылар эмне менен алек болуп атканын биргеликте көрөбүз. Мына достор, конференц зал. Конференц залынын ичинде жаштанчылар эмне менен алек болуп атканын кызыксаңар биргеликте көрөбүз. Салам алейкум, Камбеке. Бул жерде жаштар эмне менен алектенип жатат? Бул жерде жаштар мына бири-бири менен шахмат шашка ойноп атат. Şimdi benim mesela как aybaşıma bizim kabinetten kelip yaşlarını bilmem kaç yolda oturup bütün bu yolda. Yaxşı yol mu yaman yol mu diye tamaşa qilib tursam, juda yaxshi yolda o'ynashib, mana shaxmat shashka o'ynab o'tirgan, shuni tomosha qilib o'tiramiz. Sigaret tabak chekib, boshqa bo'lgandan ko'ra mana shaxmat shashka o'ynasa, ongiga yaxshi bo'ladi deb men havas qilib o'tiraman, yoshlikda o'ylab. Кандай достор, сиздерге жактуу, жаккан болсо комментарийге калтырыңыздар. Мына достор, бул айга жаңылыктарыбыз ушул. Кызыктуулардын баары алдында. Жаз айында жолугушканча саламатта калыңыздар.